Экономикалық қылмыштарға қаршы күрешу қызматы өз тентесін 4 күн мұрын 26 сентябрді өткерген, ал мен бүгін болса финансы министрі Жиенбаева қызматтың сұрағынан өтмек, бірок түшініксіз болып жатқаны ал күве қатары өтеуі, же олысы айыпталушы қатары. Министр Жиенбаева менен өзі-өз жолығы қадағы аракет жасадық, бірок пландалған жиынға министр айы мемлекеттер келген жоқ. Финансы министрі Бақтыгүл Жиенбаева бүгін парламенттің бюджет жана финансы бойынша комитетінің көчмө жиынына қатышары қабарланған. Бирок отурумдан министрдин орунбасары Алмазбек Азимовду гана кезиктире алдык. Ал акыркы окуя боюнча маалыматы жок экенин айтып, комментарий берүүдөн баш тартты. Каржы министрлигинде дагы текшерүүлөр болуп турабы? Кандай өттү? Мен маалыматым жок. Кыскача айта албайм. Эми сиз орунбасар болсоңуз билесиз. Мен кече түнү учуп келдим командировкадан. Алар жумушка бар эле. Эмне үчүн айыпталып атат? Ошону айтып берсеңиз. Билбейм. Кече айрым сайттар финансы полициясы Бактыгүл Жээнбаеванын үйүндө тинтүү жүргүздү деген маалымат жазышкан. Андан кийин тактоо киргизилип, финансы министрлигинде болгону кабарланды. Экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматынын билдирүүсү боюнча өкмөттүн алдындагы соттук өкүлчүлүк борборунда мыйзам бузуулар табылган. Бул мекемеге 1 600 000 сом каралганына карабай, 4 эсеге көп, тагыраагы 6 000 000 сом которулган. Министр Бактыгүл Жээнбаева так ушул иш боюнча көрсөтмө берүүгө чакырылыптыр. Кагаздарды алууга министр Бактыгүл Жээнбаева өзү уруксат берген. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматтын тергөө органдары сотко чейинки өндүрүш алкагында тиешелүү документтерди жазык процесстик кодексин негизинде алышты. Министрдин иш бөлмөсүндө тинтүү болгон жок. Каржы полициясы ушул эле учкай маалыматты таратып, кылмыш ишинин көп жагдайларын ачыкка чыгарган жок. Соттук өкүлчүлүк борборуна бюджеттен бөлүнгөн 6 000 000 сом эмне иштерге коротулганы дагы белгисиз. Документке отурумдук керектөөлөргө деп эле жазылган. Бүгүнкү күндө министрди күбө катары как бы башка бир документтер бардыгы министрция финансатынан кеткенине байланыштуу бардык документтерди министр тарабынан кол койлугандыктан күбө катары чыгарылууда. Азыркы күндө биздин маалыматыбыз боюнча 15-нчи жылдан бүгүнкү күнгө чейинки документтер текшерилүүдө. Бул жагдайды саясаттануучулар өтө кызык деп баалашууда. Анткени буга чейин иштеп турган финансы министрдин үстүнөн мындай текшерүүлөр болуп көргөн эмес. Адатта аткаминер иштен четтегенде гана анын каталары казылып, жазыктары жазылып чыкчу дейт Денис Бердаков. Именно он является. Финансы министрлигинин макамы өтө чоң. Анын бийлиги вице-премьерлер менен бир тепкичте. Кээде премьер менен деле теңеп койсо болот. Анын көзөмөлүндө бүткүл республиканын бюджети 2 миллиард доллар тургандыктан таасири да чоң. Текшерүүнү Финпол жүргүзгөнү да бүйүр кызытарлык. Себеби бул орган өкмөттүн карамагында. Демек өкмөттүн ичиндеги эле кишилер арыз жазып, текшерүүнү козгоп жатышпайбы? Эксперттердин айтымында бюджеттен мекемелердин майда барат чыгымдарына деп бөлүнгөн каражат эле бир топту чапчыйт. Эгер өкүлчүлүк чыгым, конокторго сувенир берүү, майрам жана билектерди каржылоо кыскарса, казынадан кошумча 4 миллиард сом үнөмдөлмөк дейт адистер. Канат Рыскулов, Аскат Ибраимов, НТС.